Бишкек шары Кыргызстандагы эң көп кылмыш катталган аймак. Көбүнчө жол эрежелерин бузуу, уурдап тоноо фактылары түн ичинде катталат. Алардын санын кыскартуу максатында Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгында түнкү ыкча мобилдүү топ түзүлгөн. Адам өлтүрүү, ошондой эле мушташтар, ар кандай бейбаштыктар, машина урдоолор негизине айтканда бардык кылмыштар түн ичинде катталып аткандыгына байланыштуу бардыгын эске алуу менен 2012 жылдын 30 декабрында начальниктин буйругу менен атайын түнкү милиция түзүлдү. Алардын жалпы курамы 100 чукул. Бул Бишкек шаарында 4 районду толугу менен карап, текшерип, ар кандай кылмыштарга бөгөт коюп, профилактикалык иш-чаралар жүргүзүп, керек учурда ошол окуя болгон жерге чыгып, кылмыштардын бетин ачууга чейин укуктар берилген. Бул ыкча мобилдүү топ кечки саат 22:00 эртең мененки саат 7:00 чейин күзөттө болушат. Биз да алар менен бирге 9 январ түнү рейдке чыктык. А что вы снимаете? Рейд колодок. Документы где от машины? Көбүнчө баягы кылмыш эмес боюнча урлук болот. Мисалы жанагы сотовый телефонду урдап кетип, же бир камокторго жана каракчылык менен же көчөдө бараткан жанагы адамдардын тоноп кетип. Ал эми ыкча мобилдүү топ шектүүдөлгөн унааларды токтотушуп, документтерин текшерип жатышты. Айдоочулардын арасында документтери туура эмеспи же спирт ичимдиктерин ичип алышканбы айтор авто унаасынын эшигин бекитип ачпай койгондорун да кезиктирдик. Кээ бири унаасынын жарык берген чырагын жаңы эле иштеп жаткан, азыр эле иштебей калды деп актангандар да болду. Фарасынын сол тарабы күйбөгөнүнө байланыштуу бул жол эрежесинде болбойт да, ошон үчүн мен токтоттум, токтотуп протокол жазайын десем, водитель Жумадылов Мерис Мухтарович бизди баш бербей, биздин сөзгө эч качан неме бизди тоготпостон чалам мен эмне үчүн сен жазасың, мен азыр үйдөн чыгып атканда күйүп турган деген сөздөрдү айтып, биз азыр ошол негизде протокол жазып атабыз. Не согласен деп кол коюп атасыз. Ошол негизде не согласен. Почему не согласен? Это мои причины, я же говорю, байке. Эмне үчүн не согласен? Эгерде фаранс күйбөсө. Я ехал, у меня горело, говорю же, байке. Чыгып атканда нормально күйүп кетип бараткан, байке. Ошону сиз бизге айтпаңыз. То, что факт, мен при проверке месте фаранс күйбөй атат, Денис байке, Марис байке. Ну вот. Чынбы? Ошол негизде мен жазып атам, көргөнүмдү жазып атам. Ооба. Көрбөсөм мен сизге жазбайм. Күйгүзүңүз, андан кийин ана кол коебуз. Фарасы күйбөйт. БМВ үлгүсүндө автомашина. Ушундайлар пешеходдор сүзөт, ушундайлар жол эрежесин бузат. Баш бербегендиги үчүн жол эрежесинде көп кылмыштар катталат. Болду, эртең барып административный штраф бар, ошону төлөөлө аласыз. Ошентип ыкча мобилдүү топ 9 январ түнү Бишкек шаарында 4 кылмыштын бетин ачты. Алар машина уурдап качуу, зордукту, бейбаштык жана денеге залал келтирүү. Ошондой эле 17 мас абалында унаасын айдаган айдоочулар, 69 жол эрежесин бузгандар катталып, 20 авто унаа токтотуучу жайга жеткирилди. 30 декабрдан бүгүнкү күнгө чейин негизинен жалпы түн ичинде болгон кылмыштардын саны кескин түрдө кыскарды. Бирок ошого карабастан ошол түнкү милиция ошол 10 күндүн ичинде 29 кылмыштын бетин ачты. Алардын арасында каракоо, тоноочулук, уурулук, денеге залал келтирүү, машина урдоо, бейбаштык жана башка фактылар бар. Мындан сырткары ошол жана түнкү милициянын курамында кайгылуу күзөт полкунун кызматкерлери, андан сырткары маи кызматкерлери да бар. Мына алар дагы ошол түн ичиндеги автомашиналарда, шектүү машиналарда же болбосо жол эрежесин бузган автомашиналарда текшерип, жалпы жолунан 3000 чукул ар кандай автомашиналар текшерилди. Ал эми ошол 10 күндүн ичинде жалпы жолунан 69 автотранспортту мас абалында айдап жүргөндүгү аныкталып, аларга атайын документтер түзүлүп, учурда сот органдарына өткөрүп берилди. Мындан башка 100 чукул атайын автомашиналарда стоянка коюлду. Чындыгында бул ыкча мобилдүү топтун түзүлүшү менен кылмыштын изи суу электе бетин ачууга бул ордуна күбө болдук.